Кийинки аптадан тарта толугу менен ишке кире турган Бишкек автобекетинде даярдыктар дээрлик аягына чыкты. Учурда тегерек четти иретке келтирип, анча-мынча кем каржыны толуктоо иштери гана жасалууда. Айланма жол менен Алмата көчөсүнүн кесилишиндеги бул жаңы ишканага чыгыш автобекети көчүрүлүүдө. Күн чыгыш тарабынан келе турган шаардык жана пригородный маршруттар деп коет. Ошолордун баарын проект даярдадык кыймыл чиймелерин. Бул жерге бизде азыркы күндө эмки жумадан баштап кыймыл чиймелерин бүтсөк келип баштайт. Ал жерде биз токмоктон баштап атабыз. Токмок, кемин, балыкчы, кочкор, бөкөнбай, каракол жана чолпон ата. Ошол жактан келе турган каттамдарды ушул биздин жаңы ачылган автобекетке келип, анан өзүңүздөр көрүп тургандай бизде шаардык каттамдарды бул автобекетке киргизип атабыз. Ошол жактан келген жарандарды шаардын ичине камсыздоо үчүн. Эске салсак, буга чейин мамлекет жетекчиси Садыр Жапаров Ордо калаанын экологиясын жакшыртуу жана унаа тыгындарын жоюу зарылдыгын белгилеп, анда Ош базары, батыш жана чыгыш автобекеттери шаардын сыртына көчүрүлө турганын айткан болчу. Бишкекте пробка көбөйдү дейт, кольцелорду салуу боюнча. Буларды тапшырма берип атабыз, шаарды чоңойтобуз. Ош базары менен батыш автовокзалындагы көчүрөбүз шаардан сырткары. Кудай буюрса, ошо келе жаткан жайдын күнүнө чейин үлгүрөбүз деп атабыз. Азыр жаңы жылдан кийин башталат. Аэропортко кетип аткан жакта сол жака көчүрөбүз. Бир 4-5 километрдин эле болот экен, ал эчтеке болбойт. Ош базары менен автовокзал ош жерге көчөт ар жака. А Восточный автовокзалды Алматинский менен объездный жолго көчүргөнбүз. Азыр ошо жерде иштеп атат. А тигилерди тияка көчүрөбүз, ошондо кичине шаар эс алат түшөт эле да. А Ош базарын баягындай парк кылып коебуз территориясын. Башка эч нерсе салбайбыз. Ишкананын жалпы аянты 5 гектарды түзөт. Учурда бул бекеттен жаңы линиядагы номер 146 автобус шаар ичине каттамга чыгууда. Аталган муниципалдык автобустук каттам Аламүдүн жана Орто Сай базарларын камтып, Чоң Арык айылына чейин барат. Ал эми кийинки аптадан тарта каттай турган каттамдардын саны көбөйтүлөт. Шаардын ичине бул жерде азыр бизде 146 автобус кирип атат. Кирип баштаган бир жума болду. Бүгүндөн баштап 285 кичи автобустук каттам кирип баштады жана 221 кичи автобустук каттам да бүгүндөн баштап жүрүп баштады. Ошол бүгүн Бишкек автобекетте шаарды көздөй 3 каттам иштейт. Ал эми Жибек жолунда жайгашкан чыгыш автобекетинин ордуна көп кабаттуу унаа токтотуучу жай пайда болушу мүмкүн экени белгиленүүдө. Ошондой эле бул аймакта сейил багын түзүү да пландалган. Ал эми чыгыш автобекетинин имараты республикалык маанидеги тарых жана маданият эстеликтеринин мамлекеттик тизмесине киргендиктен бузулбай сакталат. Акмарал Сабатар, Азамат Жапаков, Алатоо 24.